Саламатсыздарбы! Бүгүн мен сиздерге YouTube'тан кантип узак мөөнөттүү видеолорду жүктөсө болот, ошол жөнүндө маалымат берем. Андыктан биринчи кезекте биз YouTube каналыбызга кирип алабыз. YouTube'тан творческий студияга киребиз. YouTube өзүбүздүн мой каналдын астында турат. Творческий студияга киргенибизден кийин бизде төмөнкүдөй настройка чыгат. Настройка, бул жерде сол тарапта акырында настройка деген бар. Мына, мышкада өзүңүздөр көргөндөй, ушул настройкага киребиз. Андан кийин канал дегенге түшөбүз, экинчиде турат. Андан кийин бул жерде доступ деген настройкага киришибиз керек. Мына, бул жерде доступ функции деген бар. Ал жерден биз өзүбүздүн номерибизди подтверждать этишибиз керек, тастыкташыбыз керек. Андан кийин бизге узак мөөнөттүү видеолор жүктөлө баштайт. Мына, караңыз, бул жерде мындайча айтканда, подтверждение боло элек. Андан кийин мамлекетибизди тандайбыз. Андан кийин получить смс, бул жерге өзүбүздүн телефон номерибизди жазабыз. Андан кийин бул жерге алты сандуу код келет өзүбүздүн телефон номерибизге. Ошол телефон номерибизге келген кодду бул жерге жазуу керек. Бул жерге алты сандуу кодду жазганыбыздан кийин, мына, бул жерде бизди куттуктап жатат: биздин YouTube каналыбыз тастыкталды, подтверждено. Эми биз узак мөөнөттүү, 25 мүнөт, бир сааттык узак мөөнөттүү, балким 1,5 саат, 2 сааттык мөөнөттүү видеолорду жүктөй алабыз. Андан сырткары түз эфирди да уюштурууга мүмкүнчүлүк болду. Буга чейин түз эфирди уюштурууга мүмкүнчүлүгүбүз жок болчу. Эми ушул функцияны аткарганыбыздан кийин биз эми YouTube'тан түз эфирди да уюштура алабыз. Андыктан биздин каналга катталыңыз. Биз кийинки сабагыбызда YouTube'тан кантип түз эфирлерди уюштурса болот, ошол жөнүндө өтөбүз. Анда көрүшкөнчө!